Туугандар, Бишкектен мына спортивный слазка чыгып атат. Бишкекте Ак Бата деген конуштан, таза Польшадан келген, туугандар. Азыр документтерин көрсөтөбүз. Жашы 2 жашта экен. Бою евро уровень, 1,65 плюс бою бар экен, туугандар. Мына үч бутагы гана экен, машалла, көрүп туруңуздар. Азыр мен документтерин бир алып көрсөтөйүн. Мына көрүңүздөр, кличкасы, мына жерде туулган жылы, параметрлери. Мурдунун учунан ак, анан мына үч бутунан экен, туугандар. Үч буту, мына параметр көрүп атасыздар, ак экен. Туулган жылы апрелдин 4үндө 2 жаш болуптур, 2024-жылкы экен. Мына, машалла, көрүңүздөр, бою 65 жогору экен, спортивный слазка экен, туугандар. Мына ар жагыраак жетиленген, машалла. Этияттан колубуздан чыгып кетпесин. Баасы деле, туугандар, азыр айтылат, баасын бүт айтабыз. Адилетке, муну канча деп айтасыз? 12,5, а? Мына Адилет деген бир акебиздин европасы, баасы 12,5 миң доллар экен. Ушундай кармап туруң, кыскараак кармап туруңуз. Машалла, жакшы экен. Мына кармап туруңуз, мына баасы 12,5 миң доллар экен. Буту, колдорунун эч бир жеринин айыбы жок экен, машалла. Мына Бишкекте.